Эми Советтер Союзу учурунда дээрлик СССРдин курамы, курама командасы, оор атлетика боюнча дүйнөдөгү бирден бир дүйнөлүк спорттун деңгээлинде абдан мыкты күчтүү бир спортчулар менен мактанчы да. Анан Советтер Союзу тилекке каршы мисалы ыдырап кетти, бир катар мамлекеттерге бөлүнүштү. Алардын катарында Кыргызстан дагы бар да. Өз кезегинде биз айтып жүргөн ошол эле Олимпиаданын чемпиону Каныбек Осмоналиев бар, бир катар күчтүү спортчулар чыккан, Советтер Союзунун чемпиондору, чеберлери чыгышкан дегендей. Советтер Союзунун мектеби бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде калды ошол күндөн бүгүнкү күнгө чейин? Же ал нерсе жокпу дагы? Эми советтик ошо методика деп коебуз го. Азыркы кезде бүт дүйнө жүзү боюнча заниматься этет ушундай машыгышат. Дүйнө жүзү боюнча. Демек ошол бойдон. Да. Бул оор атлетиканы ушундай дүйнөлүк деңгээлге жеткирген булар орустар болгон да. Орустар болгон. Ошол эле методика, машыгуу методикасын, качан подводка кылыш керек, кандай нагрузка бериш керек, бүт китеп менен жазып чыккан. Ошонун баардыгы кытайлыктар ушундай машыгат. Ошол эле америкалыктар ушундай машыгат, бүт мамлекет. Эми кичине современность болуп атат. Кичине может бир жактан оңдолчат бир жерлерин, бирок эң негизгиси бул советтик система да, бул советтик оор атлетика. Мисалы, бүгүнкү күндө ааламдашуу заманы, маалыматты тез алса болот, маалыматтын агымы күн сайын өсүп атат дегендей. Ошого жараша технологияда, спортто технологиянын дагы өлчүшү күн сайын өзгөрүп атат да. Маселен, футболду алалы, башка спорттун түрлөрүн алалы, командалык, жекелик спорттун түрлөрү. Техника жылдан жылга башкача болуп, баягы атаандаштык дагы чоң боло баштады да. Ал эми оор атлетикада бул жагы кандай? Эми мына 70-нчи жылдар алалы, 80-нчи жылдар алалы жалаң эле соцлагерь. Ошол эле СССР, Польша, Румыния, ошолор эле көтөрчү да оор атлетика. Германия көтөрчү, ГДР, ФРГ эмес. Ошолор эле көтөрчү, Болгария, биринчи номерде турчу Болгария менен СССР экөө эмечи. СССР убагында, например, 70-80-90-жы жылдары аябай чоң оор атлетиканын популяциясы болду дүйнөзү боюнча. Ошондо СССР менен эле соцлагерь эле машыкчы. Ошолор эле ГДР, Германия, Румыния, Венгрия, Польша ошолор эле көтөрчү. Азыркы кезде мына 70-80-90 ортосуна чейин протоколдорду карайм мен, карасам бүт эле СССР, Болгария, үчүнчү место Польша эле ГДР. Бүт первый тройка. Анан калгандар Кытай, берки дагы мамлекеттер мындай. Куба дагы кичине эметчи. Азыркы кезде мына акыркы дүйнөлүк чемпионат болду Тайландта. Жолдомо ойнотулду эмеге Токийский Олимпиада. 139 мамлекет катышып атат. 139. 10 категориядан, 10 салмактан 5 өзү, 6 өзү кытайлык спортчу алып атат алтын медаль. Кытайлык. Анан кийин Армения тоже эме. Мен эмнеге айтарым, азыркы кезде бүт мамлекеттер ойноп кетти. Ошол эле СССРдин методикасы менен бүт СССР. Анан жана жаңы эме деп атпайсызбы? Мен бир мисал айтып кетейин. 64-нчү жылы Юрий Власов деген менин кумирим бар. Ошо 64-нчү жылы Олимпиада оюндарын утканда эмнеге кумир дейм муну? Бул спортту чыттагандан кийин оор атлетика пропаганда кылып көп китеп жазган. Ошо китептердин арасындагы эң популярдык китеп бул деген күчтүү болуш өзүңөн деген китеп да. Ошону көп кишилер, миллиондон кишилер окуп ушундай спортко, оор атлетика эмес, башка вид спортторго дагы тартылган да. Анан ошо 64-нчү жылы Олимпиада оюндарын утканда 202 килограмм көтөргөн. Салмагы 140-145 килограмм болчу. 202 килограмм көтөрүп бул Токионун жашоочулары бүт оозун ачып карачы да бул адамдычы, эмне деген адам 202 килограммды көтөрөт деп. 88-нчы жылы 202 килограммды болгариялык штангист көтөрүп атат 67 салмакта. Ошону кандай разрыв болот? Бүгүнкү күндө айтып атпаймынбы, бүгүнкү күндө мына
менде эле могу залда деле кээр спортчулар бар, YouTube'тан тренировка кылгандар. Мен башкача үйрөтүп жүрүп бир YouTube'та карасам россиялык спортчу мындай ыкма кылат экен, анан тиги америкалык бир спортчу мындай кылат экен деп ушундай билярмандар да көп да бизде дагычы. Ошо сиз айткандай азыркы баягы технология мындай жана интернет өнүгүп кеткенден кийин ушундай эмелер болуп атат да. Ушундай өзүнчө тренировка кылгандар. Бирок мен айтам да, биз системаны койгон, СССР багында системаны койгон ушул методика менен Каныбек Осмоналиевич, Василий Кулешов, жанагындай Бадов Андрей, Душев, көптөгөн спортчулар чыккан, Шарипов, Метал ушул система менен көтөрүш керек. Башка система биз дагы көргөнбүз. Мына СССР багындагы методиканы анан СССРдан кийин болгариялык методика менен анан түрктөрдүкү Кытайга барып тренировка кылганбыз. Эң жакшы эле ушул Советтер Союз методикасы да. Ушундай. Жакшы. Эми сиз биз айтып атпайбызбы, бул методика ошол бойдон сакталып калды, бул жакшы методика деп, анан убагында сиз айткан эле ошол эле Каныбек Осмоналиев, Метал Шарипов олимпиада дүйнө чемпионаттарына барган, Цойду айтсак болот, Анатолий, бир катар Ли Сергей. Ооба, ушул сыяктуу бир катар оор атлетчилер бар да. Ошол кезде мыкты жыйынтыктарды көрсөтүшкөн, дүйнө чемпионатында, олимпиада оюндарына чейин барып көп сандаган спортчулар бар да. Ошол кездеги спортчулардын деңгээли менен бүгүнкү кездеги, азыркы учурда акыркы маселен 10 жылды ала турган болсок, аларды айырмалап мындай кароого мүмкүнбү? Эмнеге андай эмес же азыркыдай эмес? Эми ал убакта өзүн жашоонун эмес экен да бул баягы. Ал убакта адамдар башкача болчу. Анан мен азыр айтып атам, 90 жылдар айтсам, СССР болгон айтсак, саналуу эле вид спорттор өнүккөн болчу да. Олимпиадалык оюндарына кире турган. Кол менен санап койсо болот да, кайсы. Фехтование, плавание, оор атлетика, бокс, дзюдо, вольный борьба, ушундай жеңил атлетика деп. Азыркы кезде эми спорттордун да түрү көп. Жана таяк тартыш, канат жана аркан тартыш, ошондой вид спорттор аябай көбөйүп кетти да. Анан көп эле оор атлетчилер, специалисттер баягы өзүн көрсөтө албагандар башка вид спортторго кетип калып атышат да. Мен бир чети туура эле баягы бияктан оор атлетикага күчтүү эле адамдар калат да биякачы. Бул вид спортту түшүнгөн, патриот болгон ушундай. Анан өзүн баягы көрсөтө албаган адамдар башка жана кол күрөшкө, гиря спортуна ушундай таяк тартыш ушундайларга кетип атышат да. Жакшы. Эми Кыргызстанда оор атлетиканын тарыхы жакшы деңгээлде да. Ар бир олимпиадага жок дегенде бирден экиден бизден спортчу барып катышып келет да. Жыл дайыма ар бир олимпиада оюндарынын алкагында. Анан буга чейин маселен Изат Артыков барып катышып келди, кыздар арасында Жаңыл Окоева барып өзүнүн күчүн сынап келди. Убагында сиз дагы мына ушул белдештерге катышып келгенсиз. Эми кийинки жылы олимпиада Токио шаарында өтөт. Да. Ким утат деп ойлоп атасыз лицензияны? Азыркы эми негизги максат эми азыр лицензияда турабы? Мындай мүмкүнчүлүк барбы? Бул олимпиада оюндарына азыркы мына 2018 жылдан баштап 1 ноябрдан баштап жаңы багы эрежелер киргизди эл аралык федерация. 10 салмактын ичинен 7 олимпиадалык салмак дагы кыскартылат. Мурун 10 салмак болсо, азыр 7 салмак, анан 22-ден 24 балага чейин катышчу бир салмакта. Азыркы кезде 14 эле бала катыша алат бир салмакка. Демек кыйыныраак болот. Кыйыныраак болуп атат. Анан азыр бизде Расулбеков деген спортчу бар. Бакдөөлөт. Бирок биз дагы мындай кичине спортчуну дагы түртүп эметип атабыз да. Бул олимпиадага барсаң биринчиден ошо Кыргызстандын оор атлетикасын, кыргыздын спортун деңгээлин көтөрөсүң. Экинчиден өзүңө жакшы тарыхта каласың. Анан бирөөгө атандашып, анан бир агайыңа таарынып, мамлекетке таарынып, спорт комитетке таарынып жүрөсүң, убакыт өтүп кетет. Жана орустар айткандай
орыстар макал бар го, жанагы самое обидное в этой жизни потеря времени дейт, уақыты жөнүн өткөрөсүң да. Ошондон сен азыркы күндө машыгышың керек. Мен исход бул апрель айында ошо бүт жабылат жолдомолордун мелдештери. Ошондо айта алам да. Бирок мунун бир эле мелдеш, бир эле соперниги бар, экөөнүн бирөөсү барат депчи азыркы кезде ошо айтып атам. Бул Илин Илья менен или Расулбеков. Илин Илья билесиңер да. Казакстандык олимпиадалык чемпиону. Ошонун экөөнүн бирөөсү мировой азиялык рейтингде биринчи болуш керек. Азыркы кезде ошого эле Илья Илинге настрой кылып ошого ушуну утабыз деп күнүгө баягы интернеттеги күнүгө машыккан роликтерин ал жиберип турат. Ал деген мындай кичине төзү көрүнүп калган спортчу да. Анан ошону карап, биз дагы ошону карап, биз дагы машыгып атабыз. Анан берки Эмиль Молдодосов деген ал жаш болуп атат, бирок ага дагы 3-4 мелдеш катышыш керек. Мен ойлойм, спортчунун өзүнөн да, өзүнөн. Биз агайлар направление беребиз, план жазабыз, условия, шарт түзүп беребиз. Мына госагентство шарт түзүп берип атат, сбор берет, дирекция по олимпийским видам спорта. Агайлар бияктан карайт, план жазабыз. Бүт шарттарды аракет кылып атабыз, спортчу өзүнөн, спортчу өзүнөн. Сиздин оюңузда спортчу эмне жетишпей атат? Власовдун китебинде айткандай, күчтүү болуш өзүңөн деген. Сиздин жеке пикириңизде эми баягы кесип коюу адиссиз да, бул жагындачы. Өзүңүз баягы ири мелдештерге катышып жүргөндө эмне жетишпей атат спортчу? Шарттарды атабыз мисалы. Спортчу азыркы жаштардын жаштардын развлечение мындай кандай айтсам, баягындай башка алектер да көп болуп атат да, акча табуу, убакытты жөн эле өткөрбөйүн деп спортзалда элечи. Кичине машыгат. Мен билем как спортчу. Кыргызстанда жакшы результат өзгөртүп, бир маалда эле застой болуп калат, бир жыл, эки жыл болуп калат. Ошону чыдаш керек. Багы үй салып атканда биринчиден жерден суу чыгарасың да. 1 метр, 2 метр казасын суу жок, 3 метр, 20 метр деген суу чыгат. Ошого чейин чыдаш керек да, карышыш керек ошондо. Ошондо күч керек, машыгыш керек. Анан азыркы мен айтып атпайм, 14 бир салмакка 14 баланы канча федерациялар даярдап атат. 14 ошого кириш үчүн аябай татаал болуп атат да азырчы. Башка мамлекет, Өзбекстан менен сүрөшүп көрөбүз, россиялыктар менен. Ой, намбы бир эле бир жолдом алсак, эки жолдом алсак жетет эле депчи, ушинтип сүрөшөт да. А биз дагы ушундай бир эки жолдом алсак аябай жакшы болот эле. Бирок алганга жараша алабыз. Кудайым бурса алабыз. Бирок мен деле спортчуларга айтам да, бир жакка баратканда мындай турист болуп или мындай жөн эле баягы помостту прочувствовать этип или жанагындай кандай опыт набирать этпейли, баары эле көтөрүш керек, медальга жетиш керек. Атандаш, сен деле колуң бутуң бар, ушундай эле методика бирдей. Кыргызстандан олимпиадалык чемпионубуз чыккан, туурабы? Дүйнөнүн чемпиону Ли Сергей деген чыккан, Спартакиада Народный СССР Владимир Ильич Ли деген болгон. СССРдин, Азиянын канча спортчу ушул кыргыздын суусун ичип эле нан жеп, этин жеп чоңойгонбуз да. Бизчи, туурабы? Ушул эле специалисттер менен ушундай методика менен машыкканбыз да. Жакшы. Эми буга чейинки олимпиада оюндары Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында өткөн. Анан Кыргызстандан эгемен Кыргызстандын тарыхында эң жакшы бир жыйынтык Иса Тартыков көрсөтүп коло байгенин ээси болду да. Анан биз баарыбыз сүйүндүк, кубандык. Анан бул жаңылык канчалык бир деңгээлде кайра терс тарабын көрсөттү да. Допинг. Буга жыйынтык. Бул биринчиден мен бул процессте да баштан баштап аяна чейин жүрдүм да, даже эстегим да келбейт да мынчу. Буда канча нервти алды, канча эмгекти текегетти да биздикичи. Эми тагдыр ушундай экен да. Тагдыр ушундай экен. Сотко да барып кайрылдык. Соттогулар бизди кучактап далга чаап все биз түшүнөбүз дейт. Мен биз айттык да, мен сотко барганда айткам да, 3 айлык багы
эрте менен эмне жеп, эмне витамин жеп, эмне тамак ичкенибиздин баарын 3 ай олимпиада 3 ай калганда ошо тетрадтын баарын бергенбиз. Ошонун ичинде может какой-то компоненттер бар, может. Ошолорго ошолор эметип калган жокпу деп эметсек, баягы алар кагаз менен иштеткен, кармалды, бүттү депчи. Стрихтин психотропный. Психотропный вещество экен, анан ошентип андан кийин изатында, шагысында биз дагы кичине канча эмгек кылып анан ушундай бизди жала жаап дегендей эметип койду да, кичине лишат этип койду медальданчы. Эми сиз айтып атпайсызбы, ушул маселенин чоо жайын тегерегинде көп жүрдүңүз да, өзүңүз дагы чарлашып, бул эми жакшы жыйынтык болгон жок сөзсүз түрдө. Анан бул стрихнин ушул препараты чыгып калды анын организминен. Бул эмнеден чыгышы мүмкүн? Силердин ушул жакшы изилдеп жүргөн адам катары. Бул стрихнин бул психотропный экен. Мен азыр дагы спортчуларга көп айтам, анан энергетиктерди азыраак ичкиле депчи. Ушул энергетикте көп болуш керек да, баягы уйкусурап, ныксырап келген спортчулар ошо энергетикти ичип машыкчы да. Бул дүйнө жүзү боюнча көп иччи, акыркы күндөрү ичпей калды эч ким. Мен ошондон деп ойлойм да, жана энергетик, Red Bull, Energizers деген эмелер бар го, ошондой напитоктор, ошолор ичип, анан баягы өзүңдү күчүнө баягы ойготуп, анан машыкчы да спортчулар. Анан может бир эки банкадан эчтеке болбойт, бирок постоянно ичип жүрсөң может ошонун баарды эмеде калып калган дейм да, ошо бир какой то компонент выдавать эткен деп ойлойм. Демек могу энергетиктерден болду мой деп ойлойм да ошо. Мен өзүм пикирим мен. Эми баягы Изаттын өзүнүн эмоциясын сизден уккум келип атат да, баягы кубанычтуу жаңылык катары бул жыйынтыкты кабыл алды, коло медалды тагынды, өлкөнүн ал жакта желеги желбиреди дегендей, баардыгыбыз кубанып сүйүнүп, анан мына ушул допингди укканда, мына ушундай жыйынтык чыкканда Изат кандай кабыл алды ушул нерсени? Изат жаман кабыл алат да. Мен укканда эле Изатты деле билбейм кандай. Мен өзүм жеке айтсам укканда мен баягы айтып коет го, баягы жеңүүчүлөрдүн аталары көп, жеңилген сирата деп коет го, баягы орусча айткандай, баягы победителей много отцов, побежденный сирата дегендей, баягы өзүбүз эле калып калдык бизчи, калып калып өзүбүздүн проблемасы менен калып калдык. Бирок жашоо кете берет экен, баягы бара бара кайра опыт алып, баягы азыркы кезде ар бир спортчу менен келишим бар азыр. Кызатма, бирдеме допинг чыгып калса өзү жооп берет, тренер менен колдору бар ушундай. А то бир спортчу федерациядагы чекти тоочпайбы, туурабы? Мына жакында эле тренировка кылып аткан, тренировочный процессте египетский сборныйга кирип, ВАДА, антидопинговый агентство кирип анализ алса, 7 спортчудан эме чыгып атат да, допинг чыгып. Анан федерацияны жаап салышты. Токийский олимпиада качпайт 2 жыл. Анан Египет деген бул деген дүйнө жүзү боюнча 10-чу местага кирет, федерациялар боюнча эң күчтүү федерациялардын бири. 2 олимпик чемпиону бар. 2 олимпик чемпион, 2 медалиси бар да. Ушундай күчтүү федерация. Анан допингке мындай эле спортчулар кармалыптыр да, сборный дагы балдар эмес, мындай эле спортчу, экинчи номер жөн спортко баягы новичоктор келет го, ушундай эле кармалыптыр. Тиги сборныйлар башка жакта мелдеште, башка жакта тренировка кылып атышыптыр да ошондо. Ошондуктан көрбөйсүзбү, ошол эле новичок мындай эле баягы өзүнүн мамлекеттин желегин желбиретпегенде домашний спортчулардан бүт федерация страда дейт. Ошондуктан мен дагы азыр күнүгө тренерлерге, спортчуларга айтып турам, мени көргөндө эле ошо айтат болуш керек, улан допингчү эле айта берет депчи. Эчтеке жебегиле эле жанагындай психотропный
жанда ичип калат па жанагы энергетик даже ичпегиле депчи. Азыркы күндө жана наша тырка барго мурдуга. Ооба. Ошол да допингге киргизип салышпыр ошондо. Ошондо жыттабаш керек экен. А мен айттым кандай десем алдагы анализден алганда чыгып калат экен. Наша тырка. Наша тырка багы өзүңдө келтирет да кишиничи. Ошол даже допингге киргизип салышпыр наша тырна спиртти даже. Башка мен айтабыз. Эми ушул Изат Артыковтун айланасындагы мына бул маселе чечилишине, биз тарапка, өзүбүз тарапка чечилишине балким кыргыз спорт жетекчилери канчалык бир деңгээлде жардам берди буга? Эл аралык деңгээлде мына ушул сотторго чейин барып, ушул өзүбүздүн укугубузду коргоо боюнча да арыздарды жазып жүрдүк да. Буга биздин балким федерациянын болобу же болбосо кыргыз тараптын алсыздыгы болуп калган жокпу? Мен билбейм кандай киши кандай болот эле бул, бирок бүт колдон келишинче аракет кылдык. Мен өзүм багы каналдарым боюнча ООН-дон дагы, ОБСЕ-ден дагы багы киши укук коргойт го кишинин, ошонун адамдары менен дагы консультация кылып, ошо Лазана сотуна дагы барышты. Эмнеге ушинтип койдуңар деп алар дагы аябай көп суроолорду берип, аябай эметтү. Бразилиялык спорттук адвокат дагы биз тарапка дагы аябай жардам берди, бразилиялык. Анан мен эми убакыт өтүп кетти, эмне таарынганда бирөөгө, бирөөнү жалаап, бирөөнү айтканда эми баягы деңгээл ушуп экен да баягы өзүбүздүн. Мындан кийин ойлойбуз, что онда питаниялардан абайлаш керек, абайлаш керек. Просто питанияны абайлаш керек. И ушундай проблема болуп калса чогуу чечишибиз керек да. Ошо каалоо тилегим да, баарда өлкө башчы болуп, өлкө башчы ошого кириш керек болчу да. Просто ал убакта өлкө башчыбыз башка болчу, может ага башкача информация берип атыптыбы, билбейм, ага мен эмете албайт да, убакыт да жетпей калды. Просто күнүгө ушу процесс менен жүрө берип ушундай чоң өткөндөргө да кайрылбай калдык да биз. Эми саясатка келе турган болсок, бүгүнкү күндө кыргыз спорту саясатташып кетти деген кептер көп айтыла баштады да. Сизге жеке пикириңизде бул канчалык деңгээлде чындыгы бар? Эми мен айтам да, баягы кыргыз спортуна, например, жанагындай саясат дейт, спорттордо болот. Бирок жерде баягы жыгылган киши күрөшкө тойбойт дегендей, бизде дагы оор атлетикада болот, жанагындай калыстыктар жагынан туура эмес көтөрө алсаң эметип, бирок аракет кылабыз, мелдешке кетип баратканда баардыгын эметип, калыстар биз жакты чечпейт, туура көтөрүш керек, так болушубуз керек. Баардыгын орду ордунда менен барып жакшылап өзүбүздүн максимальный планды аткарып келиш керек деп ушинтип эметебиз. Потому что биздин мамлекетибиз кичинекей, кытайлыктар менен, япониялык, россиялык спортчулар менен эмете албайбыз да, атаандашыла албайбыз көп, мындай кандай айтсам жанагы деңгээл мененчи. Ошондуктан биз өзүбүздүн баягы азыркы кезде мындай результат көрсөтүп атабыз го, ошого жараша ошо мелдештен тренировкадан машыккан вестерди көтөрүп саясатка аралашпай баягы тартып койду, бул тартып койду, кыргызстан эчтеке дебейт деп андайга көп эметилетпиз да бизчи. Ошол эле бир эле олимпийский игры болду ошол жака. Эми азыр көп эле сөздөр айтып атпайбы, олимпиадалык оюндарында колумбиялык акча берип койду. Мен аны даже ойлогом келбейт. Ал убакта аябай стресс алгам, катуу стресс алгам, ушундай дагы болобу деп, кандай деп. Анан биз тарапты дагы көп средства массовый информация дагы башка жакты буруп туруп жамандапчы эметип. Бирок баягы орустардын жакшы макалы бар, никогда не лги, истина покажет правду дегенчи. Бүгүнкү күндө жакшы жаштакай балдарды тарбиялап дагы алда өзү атабыз. Бирок жанагы мен айтып кетерим,
спортчуларга да айтам, агайларга дагы, балдарды жашылап тарбиялаш керек. Да, штанга көтөрөт, чемпион болот. А дальше эмне кылат? Кандай кылат? Ошондон келечекте жакшы балдарды тарбияланганга аракет кылабыз да биз. Келечекте Кыргызстаныбызга эмгек кылып турган, пайда келтире турган ушундай спортчуларды. Багы спортчулар эртеден кечке 10 жыл, 20 жыл машык көрөт. Аразында да китеп окугандар болот, жазбагандар да болот. Анан ошого багы эметчет да ушундай спортчулар кичине неграмотный анан мындай депчи. Ошондуктан мен максатымда азыркы мектепте иштеп атам. Спортту бүтөт, бүткөндөн жаңы жашоо башталат. Ошондуктан жакшы окуш керек, англиски окуш керек. Чет өлкө барганда да жөнүнө мелдешке барып кайта келербей, бүт социалдык жагында карап коюш керек, кандай өнүккөн музейлерге барып, базар шопинг кылып жүрөрбөй деп балдарга ачыгын айтам да ушундай. Жакшы. Эми ар бир элдин улуттун өзүнө тиешелүү менталитети, каадасы, салты бар дегендей. Анан бүгүнкү күндө баягы оор атлетика, ошол эле бокс же ММА да ала турган болсок, мына ушундай спорттун түрлөрү кыздарга туура келбейт, дал келбейт деген сөздөрдү айтып келишет да. Бул эми туура эмес деп өзгөчө биздин өлкөдө ала турган болсок да. Анан оор атлетикада бүгүнкү күндө баягы ийгиликтүү болгон, буга чейин ошо Европанын чемпиону болгон Алла Федорова ошол сыяктуу спортчулар чыгып келген. Жаңылык Коева бүгүнкү күндө жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп, эл аралык мелдештерде чыгып келет. Сиздин жеке пикириңизде кыздардын орду оор атлетикада канчалык деңгээлде Кыргызстанда? Буга негизи барыш керек бизди. Оор атлетиканы 87 жылы биринчи жолу дүйнөлүк чемпионат өткөн. Калифорнияда, Америка мамлекетинде. 87 жылы. Ошондон бери өнүгүп келип, мына 2002 жылы Олимпиада оюндарынын программасына кирди. Анан мен информация боюнча бүгүнкү күндө 1,5 миллион Кытайда оор атлетика менен занимается деп, ошонун жартысы кыздар. 1,5 миллион адам оор атлетика менен занимается деп. Мен ошо цифраны укканда таң калгам, кандайча 1,5 миллион деп. Анан өзүм да машыгып келдим, аябай көп көңүл бурушат экен. Фитнес залдын ордуна оор атлетика занимается чыгышат экен да кыздарчы. Тезирээк баягы физика жагынан жакшы болот деп. Анан жакында эле Америкага дагы барып, ошол жакта Америка чемпионатын көрүп келдим. Аяктын системасы башка экен. Сборный командасы, курама командасы. Бул өзүнчө машыгат экен. Чемпионат Америкага башка спортчулар чыгат экен өзүнүн внутренний. Ошондо 900 кыз, 700 бала чыкты. Балдар 700 бала, чемпионат Америка. 900 кыз. Мен да таң калдым да, булар эмнеге анчалык же стимулу жок. Биз да баягы олимпиада барабыз, анан мындай результат көрсөтөбүз, чемпион болобуз, титул алабыз деп машыгабыз да. А булар баягы лигалар бар экен да. Студентский лига или клубный лига ошолорго ошентип машыгат экен да. Биз дагы ошондой кызак жашоо болот да. Мурунку кезде, например, эме болчу да. Жанагындай обществолор бар болчу, Динамо, профсоюз, трудовой резерв депчи ошондуп. Кыскача айтсам, ар бир кыз фотомодельный внешности төрөлүп кеткен да. Туурабы? Ар бирөө кто-то төрөлгөндөн баштап күчтүү болот экен. Күчүн кайка жумшайт? Рингке, матага, кайка помостко жумшаш керек экен да. Анан ошон үчүн баягы эл аралык федерациялар, эл аралык жанында олимпиадалык комитеттер, например, олимпийский комитеттер ошолор ойлоп чыгып, ошон үчүн добро берди да. Ошон үчүн баягы ден соолугуна анча зыян келбейт экен, жакшы вид спорт экен, наоборот жаш өспүрүмдөр бирдемени алек болот экен депчи кыз киши дагы.
Мурун только эркектерле көтөрчү да штанганы. Азыркы кезде мына жана айтып атпайм, Россияда, Кытайда, Казакстанда эле өнүккөн кыздар. Бизде кыздарыбыз келет, бирок мындай кандай айтсам, или курдашы штангист болгон, или там байкези штангист болгон ушундайлар келет да бизге. Бирок жакындан тааныш. Мен көз карашым түз эле. Ар бир адам бак экономист, юрист болор беткен да. Бир адам бул спорттун эмеси приоритети бирден мен алек болуш керек адам. Все. Жаш өспүрүмбү, чоңбу, сизби, менби спорт менен бирден мен алек болуш керек. Спорттон чекте спортко качпасаң канча азыр жаштар жүрөт. Эмне кылмак эле? Туурабы? Кележи тамак жаштар, например, тамеки чекмек, арак ичмек ошондой болуп приоритет ошондо бирден алек болуш керек. А мен көз карашым түз. Мына бүгүнкү күндө Айсулуу Тыныбекованы айтып кетсек болот. Канча элди сүйүнттү. Туурабы? Баардыгы сүйүнүп телевизордон көрүп Нурсултан Казакстанда кыргыздын желегин көтөрүп ошакта казакстандыктарды айтып мына кыргыздын кызы балуан чемпион дүйнөнүн чемпиону болду деп мына кандай бизди эметти. А көп күрөшкө бербейт да кыз кишини. Туурабы? Штангага например шиттин эле кыздар катышат. Ошондуктан мына кыз киши спортко болбойт, бокс жана күрөш, оор атлетиканын дагы вид спортторду айтып кетем, это аялдардын вид спорту эмес деп. Мына бүгүнкү күндө мына Айсулуу кандай майрам болду бизди. Туурабы? Ошондуктан менин көз карашым түз. Шыгың барбы? Бул спортко жакшы көрөсүңбү? Барып катышыш керек. Жакшы. Эми оор атлетикадан сырткары кайсы спортту жакшы көрүп, агы балким телевизордон көрүп, мындай карап окуп жаңылыктарды көз жүгүртүп турасыз? Эми дүйнө жүзү боюнча биринчи местода бул футболдо. Футбол элин бар. Мисалы кайсы командага жан үрөт же клубка жан үрөйсүз мисалы? Мен барбы ушундай? Мен досторуңуз менен отурганда 2000 жылдары башында баягы аябай катуу машыгып жүргөндө, баягы окуу машыгууда жүргөндө телевизорду койгондо эле футбол болчу да. Анан мен ошол убакта ар бир спортчунун фамилиясын, трансфер бүттүгүн билчим. Жатка. Жатка. Анан мындай мага жаккан клубтардын эмеси Ливерпуль болчу. Анан Стивен Джерард ойнойт. Эң ошо эң жылдыздуу. Анын мизи жакчы мага. Жөнөкөй футболист болчу да, прическасы жок, наколкасы жок. Ошо мен жакчы да магачы. Ошо Ливерпуль аябай жакчы да магачы. Ошону эмнеге жактырганым, ошо ага чейин жакчы. Анан когда Миланды 4-2 менен утулганда, баягы пенальти менен утулганда вообще ошо секирип мен дагы ошондо бир дозу менен узунга ойнодум белем, ошондо узун утуп, ошондо узун кылганда эзимде бар ошо. Финал Лига чемпионов. Биринчи таймда 3-0 утулуп, экинчи таймда жетип, анан пенальти менен утулушкан да. Эми бүгүнкү күндө ММА спорту дагы кулачын дүйнөдө кенен жайды да. Анын ичинде Кыргызстанда дагы жакшы деңгээлге чыгып келатат да. Сиздин пикириңиз кандай? Бул спортко мамилеңиз кандай? Көрөсүзбү? Мисалы ошол эле Конор Макгрегор, Хабиб Нурмагомедов сыяктуу мисалы жылдыздар бар. Эми мушташканды баардыгы эле жакшы көрөт болуш керек. Эки киши мушташса багы токтоп деле карап каласың да ким кимди жеңет деп. Анан бул бирок спортко, спорттун приоритети бул деген ден соолук да. Ден соолук алып келиш керек спорт деген. Спорт деген ден соолук алып келип, багы спортчу ден соолуктуу болуп, ушу спортко катышкан адамдан жакшы семья болот, жакшы адам болот, генофонубуз таза болот, жакшы балдар төрөлөт, ушундай кетерет да айтерсеңчи. Анан ММА деген бул кандай айтсам, бул деген жакында эле эметип баштады го. Өнүгүп баштады, өнүгүп. Бул башында Америкада уже көптөн бери, көп жылдан бери эле өнүккөн. Бул деген шоу деп коет. Чоң акча, ставкалар коюлат. Макгрегор, например, биринчи орунда болот деп ойлойм да, потому что өзүнө харизмасы бар, тартып, ар нерсе сүйлөп. Мындай сүйлөсөң жакшы адам аябайчы алчы. Мындай көрүнүп турат да, мындай психология жанынан.
Карасам, бул өзүнүн ошо харизмасы менен өзүнө кишини тартат да ушундай. Мындай мушташкандар көп, мындай мушташып эр жүрөктү. Мисалы, салыштыруу бар да, бүгүнкү күндө Кыргызстан алкагында ала турган болсок, Хабиб Нурмагомедовдун көрүмандары көбүрөөк да Кыргызстанда. Ооба, мусулман катары мисалы дагы бир критерийлердин бири да. А мен сизден баягы Facebook-тагы баракчаңызды карап отурсам дагы Конор Макгрегордун видеосун дагы бөлүшкөн экенсиз. Иван Ургантын программасында. Анан сизге Хабибке караганда Конор көбүрөөк жагат окшойт. Эми бул багы эрежес мушташтып мен аябай эмеге балетчимин да. Орустардын бир эмеси болчу, ошо мушкери Алек Тактаров деген. Ооба. 90 жылдары, конец 2000 жылдары ошону аябай көрүп, даже эзимде баягы финалга чыгып эме менен Танк деген, Эбот Танк деген экөө мушташып ошо мурун убакыт жок болчу да, баягы бир өзү сдаваться эткенден кийин тиңиз учу да. Ошондуктан булар канча мүнөт, канча я билбейм саат убакыты канча, бирок көпкө мушташып экөө оңашып жерде тиги танктын дыхалкасы жетпей анан багыган да. Мен Конор Макгрегорду эле эметпейм деле, просто ошонун баягы харизмасын көрүп койгом да, көрүп баягы кандай сүйлөйт экен, кандай экен деп. Ал өзүн баягы кергезде тартүү жагынан, тартүү жок жагынан көрсөтөт. Разнообразный киши экен да, мындай таланттуу киши бул. Бунун дагы вискизи чыгарып атпайбы? Ошондогу мага белек кылышкан үйдө турат вискизи. Америкадан салып ишкен мага вискизи, анан карап мен өзүм мындай спирт ичимдик ичпегенде мындай как сувенир кылып үйгө коюп койгом да, Макгрегордун колу менен ошол жакта вискизи. Жакшы. Эми программанын алкагында кыска бир рубрикабыз бар. Суроолордон түзүлгөн анкета. Бул белгилүү франциялык жазуучу Марсель Прусттун түзгөн анкетасы. Биз сизге ушуну берип көрөлү. Колдон келсе кыскараак, анан ачыгыраак жооп бергенге аракет кылып көрөбүз. Биринчиси, адамдагы кандай сапатты баалайсыз? Адамбы? Эми ар бир адамдын өзүнүн ключу болот. Жаман адам деген жок. Ар бир адамдын өзүнүн ключу болот. Ошону ключту табыш керек да ошо адамгачы. Ключту тапсаң, ошо адам менен мамилең жакшы болот да. Мамилең. Ошондой. Аял затындагы кандай сапат сизге жагат? Аял заты эми багы кыргыз болгондон баягы билесиздер да. Мээримдүү, багы патриот, кыргыз жигиттерин, кыргыз жигиттерди сыйлап жүргөн ушундайлар жагат да. Жакшы. Азыркы учурда жашаган же мурда жашап өткөн каалаган адам менен отуруп маек курууга мүмкүнчүлүк болсо, ким менен жолугат элеңиз? Мен башында эле айтып жүрөм, бул гениальный бул киши болгондо Юрий Власов дегенчи. Азыр аябай мындай жашка чыгып калды болуш керек. Ошо баягы Юрий Власов деген, бул деген Молдодосовтордун династиясынын оор атлетика алып келген киши да ушучу. Баягы атам кичинекей чагынан библиотекага китеп окутчу экен да. Алып барып баягы бир саат, эки саат китеп. Ошондо атам ошо китепти алып, күчтүү болуш өзүңөн деген. Ошону окуп көрүп, анан баягы айылда трактерлердин дөңгөлөктөрүн көтөрүп, ошо китеп менен үйрөнүп, анан физкультурный академия тапшырып, ошондон кийин баягы оор атлетиканы алып кеткен да. Анан кийин ал олимпиадалык чемпион болгон, дүйнөлүк чемпион болгон. Андай спортчулар көп да олимпиадалык дүйнө жүзү боюнча олимпиадалык. Бирок ал киши пропаганда кылган оор атлетиканы. Методикалар жазган, ырларды жазган, китеп жазган. Депутат болгон этот думада коебу жана Российский Федерациянын думасында ошол жакта спорт маселесин көтөргөн ушундай адам болгон да, аябай көп эмгек кылган бул адамчы. Ошонун китептери менен бүт дүйнө жүзү боюнча жанагы бул экөө иштечи Медведев деген дагы бир ушундай специалист, экөө аябай көп китептер жазып
arkasında. Oşu adamının bir sürötkö çüp bile koluna karmap bir hatta bir 5-10 süreç koysam ayabay rahatlanatlım da. Atak bağı bir çelti kumbirim, anan göğül aytırıt da kumbirin gimdiz atam dedi. Atan ömür boyu kumbir sağa. Ana bunda işler de kumbir de boş gerek de. Anan oşu, şunda adam ben süreçim gerek de oşu adam. Takşam. Emir, Jaşo doğu diviziniz. Jaşo divizin, ben de штангага кичине окшошурак эме болуш керек. Бага балдарга дагы ушул сөздү күнүгө эле черезден айтып турам. Корксоң барба, барсаң коркпо дегенчи. Ошондой дивиз менен жүрөм да. Жакшы. Майгүз жыйынтыкталды. Рахмат сизге. Рахмат.